Все. Всем еще раз здравствуйте. Бүгүн биздики кыргызча да, орусча баштап кетпейинби? Биз бүгүн тайм менеджмент темасынын жөнүндө сүйлөшөбүз. Акыркы кезде у меня вот часто спрашивают, да, сен көп нерсеге жетишесиң, у тебя 3 работы, у тебя 4 детей, кантип жетишесиң, бөлүш депчи, блогдон дагы кээде айтып каламын, анан ошондуктан ушул темага эфир өтөйүн деп чечим кабыл алдым. Себеби тайм менеджменттин өзүнүн сырлары бар. Ушулар жөнүндө бүгүн бөлүшөмүн. Так. Начнем с планирования. Что такое планирование? Негизи тайм менеджменттин негизги сыры бул планирование. Биз баардык өзүбүздүн алдыбызга койгон мындай жумуштарды баарына жетише албайбыз. Мисалы үчүн мен оюмда үйүм таптаза болуш керек, тамактарым баары жасалып бүтүш керек, кирлер жуулуп бүтүш керек, жумуштарым кылыныш керек, кино көрүшүм керек, сабак аткарышым керек. Биздин жумуштарыбыз аябай көп. Анан ошол жумуштун баарына жетишем деп аракет кылбашыбыз керек да. Көптөр ойлойт, тайм менеджмент это как все успевать. Но тайм менеджмент это не про то, чтобы все успевать. Тайм менеджмент это про то, что мы успеваем делать самое эффективное и самое полезное. И начинаем с планирования. Негизи вот эртең менен баштап эле биз алдыбызда болгон күндү пландаштырсак, ошол күнүбүз бизде эффективдүү өтөт, жанагы биздин результативность 25%ке жогорулайт. Мисалы үчүн планы жок, күн кандай өтөт? Бул жака барыш керек, тигил жака барыш керек, мынчада туруш керек, мындай бош, мындай жүрө беребиз да, эч кандай планыбыз жок. Эгерде мисалы үчүн мен деле кече жатарда эртең менен саат 8-де турам, 9-да уже үйдөн чыгып кетем, саат 10-до муну кылып бүтөм, 11-де муну кылып бүтөм деп планды түзүп койсом, мен эртең менен ойгонуп атканда дагы жеңил ойгоном да. Саат 8-де турушум керек, себеби мен билем 8-де турганда мен эмне кылам, 9-га чейин эмне кылам, 9-дан кийин эмне кылам. Эгерде план түзбөсөк, биздин күнүбүз хаос болот дагы, анан результативность жок болот. Ошондуктан тайм менеджмент планированиеден башталат. Күнүбүздү пландаштырабыз. Жатарда бир маал пландаштырабыз, эртең менен тоже туруп эле план коебуз. Чек-листке эмнелерди жазабыз, список дел. Эмне жумуштарды аткарышым керек бир күндүн ичинде, ошолорду жазып чыгабыз. Анан у нас должен быть чек-лист на один день, на одну неделю, на один месяц. Условно, да, мисалы үчүн бир күндө эмне кылып бүтчү жумуштарым бар. Жана дагы андан тышкары важный чек-лист это на неделю. Бир жуманын ичинде кайсы жумуштарды бүтүрүшүм керек. Мисалы үчүн, вот менин списогумда эмнелер жүрөт. Кайсы күнү билбейм, бирок ушул жуманын ичинде бир күндө мисалы үчүн баламды поликлиникага алып барышым керек. Анан мен аны конкретно ар бир күнгө жазбаймын, просто эле дела на неделю деген жер бар мендечи, ошол жерге список түзүп коем. Бул. Анан кайсыл күнү бошураак болсо, мисалы үчүн мен школьный дневник бар, бул жөнүндө да кийин айтып берем. Кайсы күнүм бошураак болсо, же кайсы саатым кайсыл жерде окошко болсо, карап туруп ошол жумушту ошол жерге киргизип коем да. Или мисалы үчүн жума ортосу бир күнү бош болуп калсам, так, какие у меня дела на неделю деп карайм. Стоматолог, поликлиника, прическа, маникюр, платье, анан бул виза, паспорт и так далее. Ошондуктан бизде чек-листтер болуш керек. Бир күнгө, бир жумага, бир айга. Ошондо биз мондай срочный эмес жумуштарыбызды, срочный эмес, бирок важный жумуштарыбыз болуп калат, ошолорду дагы аткарабыз. Эгерде ушундай чек-листтер болсо, если мы все в голове держим, биз муну эч качан аткарбайбыз. Негизи результат эффективности, вот секрет эффективности это в том, чтобы все надо писать. В голове ничего не нужно держать. Все, что в голову пришло, ошонун баарын жазып коебуз да, жазганда көрөбүз. Так, что там у нас в чате? Заметки на телефоне, записи в блокнот дисциплинирует. У меня также неделя, день, месяц. Слона кушаем поэтапно, эң туура, да. Мен даже мисалы үчүн подружкаларым менен бир встреча болсо, ошону дагы дневникке жазып коем да, себеби мындайынан унутуп калышым мүмкүн. Эгерде мындай көрсөм эле, суббота күнү встреча с подружками саат 6-да, мындай бул эфирлерди дагы жазамын да. Мисалы үчүн эфир саат мынчада, анонсту мынчада чыгарыш керек. Анан галочка коюп кетем да. Мен азыр сиздерге көргөзгүм келип атат өзүнүн. Кадимкидей эле обычный школьный дневник бар го. Мен ушунда так азыр сиздерге көргөзөм.
мына задание деген жерге кошуп койгонмун. Школьный дневник мына көрүп жатасыздарбы? Месяц да, үстүнө месяц. Мектепте колдончу элек го, кадимкидей эле мектепте күндөлүк ушундайды колдоном. Мына вот он у меня. Школьный дневник. 60 сомго сатып алганмын. Анан бүт жумуштарымды ушул жака жазып коем дагы, анан галочка коюп кетирем. Мына вот где оценка, баа турат го, ошол жерге галочка же крестик же отмена же перенос деп жазам да. Мисалы үчүн эфир болдубу, значит галочка коемун. Там сессия өткөрдүмбү, галочка коемун. Эртеңкиге эмне жумуш, зарплата бердимби, галочка коем. Зарплата алдымбы, галочка коем и так далее. Кете берет да ушундай. Ошондуктан аябай сонун лайфхак ушул эмнени колдонсоңор болот. Эгерде мындай колдонбосоңуздар, еще беркинде обычный ежедневный планерлор болот, блокноттор вот рядом с дневником стоит. Ушуну да колдонсоңуздар, өзүңүзгө кандай туура келсе, ошону тандап колдонсоңуздар болот. Лично мен ушундайды колдоном да, школьный дневник. Так, анан дагы установка приоритетов 80/20, билебиз, оптимум Парето. Биздин 20% кыймылыбыз 80% результат алып келет бизге. Ошондуктан ошол кыймылдар, кайсыл жумуштар мени результатка алып келет, кайсыл жумуштар мага пайда, акча алып келет. Ошол важный жумуштарды азыр приоритетке койгонду үйрөнөбүз. И дагы бир кошумча бул жерде: успех зависит от того, насколько мы доводим дела до конца. Если дневник жазып баштасаңыздар, сиз көрөсүздөр, мисалы үчүн бир жумушту кылыш керек болчу, например, поликлиникага баланы алып барышым керек болчу, прививка деп жазыптырмын, вопросик коюп коюптурмун, алып барган жокмун, все, вопросик бойдон турат да. Анан мен жума бүткөндө карайм, кайсыл жумуштарым бүткөн жок, кайсыл жумуштар 50/50 болуп калды, кайсыл рилсти жазган жокмун, же мисалы үчүн офиске барыш керек, кайсыл жумушту аткарган жокмун, кайсыл жерде минус турат, ошону кайра жаңы жумага көчүрүп туруп, анан добивать этемин да. И ошондо успех зависит от того, насколько мы свои дела доводим до конца. Эгерде мен бир нерсени жазып туруп ошону аткарбай койсом, ийгилик болбойт, туурабы? Ошондуктан аны переносим и добиваем кийинки жумада. Дальше. Никакой план не работает. Эч кандай тайм-менеджменттин пайдасы жок, эгерде бизде максат жок болсо. Биз мисалы үчүн тайм-менеджмент бул эмне? Биздин максаттарыбызга эффективдүү алып келчү инструмент, А эгерде бизде максаттарыбыз жок болсо, азыркы күндө сизде максаттарыңыз жок болсо, анда бизде практикум по целям деген эфир бар. Ошону ачып, коюп, максат коюп, анан кайра ушул эфирге кайтыңыздар. Себеби дегенде максатыңыз жок болсо, тайм-менеджмент бизге керек эмес. Какой цели мы идем? Какая цель у вас на неделю, на месяц, на год, на 10 лет? Сизде ушул жооптор даяр болуш керек. Азыр мен сиздерден сурайм, вот бүгүнкү күнгө эмне максат койдуңуз? Же ушул жумада эмне максаттарыңыз бар? Бул айга сизде кандай максат бар? Мисалы үчүн 5 кишини каттоо, 50 балга чыгуу, там, не знаю, 100 балга чыгуу, же мынча лидер статусун ачуу, эмне максатыңыз бар? Ушул жумага, ушул айга, ушул жылга и 10 жылга дагы. Адам канчалык өзүнүн келечегин мындай кең көрө алса, мисалы үчүн жада калса, бир техника бар, 100 жылга ошол жерде максат коет экенсиздер да. 100 жылга болгондо, то есть өзүңүздүн 100 жашыңызга чейин. Азыр мисалы үчүн мен 30да болсом, 40 жашка чейин кандай максаттарды аткарышым керек? Жазып чыгамын. 50 жашка чейин кандай максаттарым бар? 60 жашка, 70 жашка, 80 жашка, ушуну жазган сайын сизде кругозор кеңейет, жашооңузду көрүп баштайсыз. Вот это я хочу успеть, это хочу успеть. Кээ бир адамдар мисалы үчүн эртең эмне кыларын билишпейт да. Ошон үчүн ушул упражнение аябай керек, аябай зарыл. Сөзсүз записи плана, иначе бардак башталат. Ооба. Ошондуктан долгосрочные, краткосрочные цели ставим. Практикум по целям, эфир смотрим. Ким көрө элек болсо, жаза элек болсо, ошол эфирди сөзсүз көрүңүздөр. Каналда бар. Так, эми приоритети да. Биздин жумуштарыбызды, задачаларыбызды категорияга бөлөбүз. Первая категория, самое важное, то, что приносит доход. Сизге эмне бүгүнкү күндө киреше алып келет. Бул жерде эми сетификтер чогулуп жүрөт, ошондуктан силердин тилиңерде түшүндүргөнгө аракет кылайын. Приглашения, встречи, сопровождение, да, команды, созвоны. Ушул бизге түздөн түз киреше алып келчү кыймыл аракеттер. Ошондуктан биз буларды жогорку категорияга алып киребиз, То, что приносит доход. Азыр өзүңүзгө блокнотко жазыңыздар.
Список дел, который приносит мне доход. Что сюда относится? Мисал үчүн там баланчага чалышым керек болчу, тигил менен сүйлөшүм керек болчу, тигини офиске чакырышым керек болчу, катташым керек болчу, муну сатышым керек болчу, сунушташым керек болчу, бир видео тартышым керек болчу, рилс чыгарышым керек болчу, статуска отзывдарды коюшум керек болчу. Бул кыймылдар сизге түздөн түз киреше алып келчү кыймылдар. Ушул категорияны жазып чыгабыз. Андан кийинки поддерживающие задачи. Бул сизге түздөн түз кирешеге сизди алып келбейт, бирок сизди ошол кирешеге жакындатат, Мисалы үчүн обучение, бүгүнкү эфир, да? Бүгүнкү эфир дагы сизди эффективдүү болгонду үйрөтөт. Демек сиз эффективдүү болгонду үйрөнсөңүз, тайм менеджментти өздөштүрсөңүз, сиз кирешеге баттыраак чыгасыз, көбүрөөк кирешеге чыгасыз, туурабы? Ошондуктан бүгүнкү эфир бул поддерживающая задача. Бул дагы важная категория. И анан второстепенные дела. Бул уже мааниси мындай азыраак, мындай мисалы үчүн что-то выложить, да, какие-то идеальные сторисы, там с кем-то встретиться, рилсы посмотреть. Анча маанилүү эмес жумуштар. Мисалы үчүн даже сюда можно отнести там үйдөгү майда чүйдө жумуштар. Ооба, аларды кылсак болот, бирок приоритетте эмне жумуштар? Мени кирешеге алып келүүчү жумуштар. Же ошол поддерживающие задачи. Первый и второй, да, категория. А вот уже майда чүйдө жумуштар, буларды если мен биринчи, экинчи категория жумуштагы задачаларды аткарган болсом, анда үчүнчүгө бошоймун деп бөлөбүз. Ошондуктан задачаларды бөлүп чыксаңыздар болот. Если хотите, можно даже, мисалы үчүн, список дел, да, выделить цветом. Например, то, что приносит доход, зеленый, поддерживающий желтым цветом, и второстепенные дела там красным или там синим цветом. Цвет менен бөлүп туруп, ошондо сиз сразу ачканда көрөсүз, кайсыл приоритетте турат, на первом месте, кайсыл жумуш на первом месте. Дальше, кийинкиси съесть лягушку. Что такое съесть лягушку? Ким укту эле? Чатка жазып коюңуздар. Ушундай термин бар. Лягушка — это бака, Что такое скушать лягушку? Брайан Трейсиден укканбыз, бул терминди. Лягушка — это самое важное, но и в то же время самое неприятное дело, которое вы постоянно откладываете. Именно оно чаще всего сильнее всего влияет на ваш результат. Лягушка был, да, бака, что-то неприятное такое. Бирок из списка важных дел, из категории важных дел. Бул аябай маанилүү задача, бул сизди результатыңызга алып келчү кыймыл аракет, бирок сиз аны кылгыңыз келбей жүрөт. Мен мисалы үчүн өзүмдүн мисалымда айтсам, мени эмне там, например, рекламный ролик я должна снять, да, но мен рекламага там же видеого тартылгым келбейт. Для меня это лягушка. Мен үчүн бул лягушка, А мен ошол баканы жешим керек. То есть съесть лягушку — это значит ошол задачаны аткарышым керек. А мен ошону откладывать эте берсем, лягушка тура берет, да? Бака тура берет, а мен аны ушуну кылышым керек эле деп кайра слив энергии боло берем. И задача в том, чтобы съесть лягушку в первой половине дня. Турдуңузбу, анан в первую очередь надо съесть лягушку дейт, да? То есть эми турганда сразу эле эмес, бирок ошол түшкө чейин лягушканы жеп коюш керек экен, да? Надо сделать. И лягушканы жеп бүткөндөн кийин уже потом можно сделать другие, более легкие задачи. Сперва самые тяжелые, самые неприятные, да, лягушканы жейбиз. Андан кийин лягушканы жеп бүткөндөн кийин уже башка жумуштар оңой көрүнүп калат. Сетевиктер үчүн эмне болушу мүмкүн? Написать новым людям, позвонить потенциальному партнеру, провести презентацию, снять видео, выйти в эфир, раздать каталоги. Мен вот ушундай мисалдарды алып келдим, да. Вот азыркы күндө сиздин лягушкаңыз эмне? Сиздин бакаңыз эмне? Азыр жооп беребиз. Блокнотко жазабыз. Что для меня лягушка? Что для меня лягушка? Мисалы үчүн менин бир бизнесим болсо, мен мисалы үчүн мындай айталы, магазиним бар, Что для меня лягушка? Может быть, например, налоговый отчет сдать, срогу келип калды, а мен ошону кылгым келбей жүрөт. Значит, бул жуманын лягушкасы же эртеңки күндүн лягушкасы — это налоговый отчет сдать. Ушуну кылып өтсөм, анан башка жумуштар мага уже оңой көрүнөт.
И в первую очередь эртең мен, значит, налоговый отчет беришим керек, же бухгалтер менен жолугушум керек, ошону жасашым керек. Или мисалы үчүн бир жакты жыйнап коюшум керек, андан кийин уже товарларды там тизип коюшум керек. Это самое важное, но неприятное дело, которое я должна сделать. И өзүбүзгө суроо беребиз дальше. Какая одна задача сегодня больше всего приблизит меня к моей цели? И начать с этого дела. Эгерде лягушкаңызды таппай жаткан болсоңуз, может, мен лягушкаларым жок десеңиз, анда кайсы менин задачам бүгүнкү күндө, бүгүн мен аткарсам, менин максатыма жакындатуучу задача кайсыл? В первую очередь. И ошол жумуштан баштайбыз. То есть, да, бир жолу кайталап кетейин, тайм-менеджмент — это не про то, чтобы все успеть. Это про то, чтобы успеть самые важные, самые нужные дела. У нас нет задачи, да, все свои дела сделать. У нас есть задача сделать те дела, которые приносят нам результат и повышают нашу эффективность. Ошондо биз аз кыймыл аракет жасап атып, көбүрөөк результат алабыз жашообузда. Дальше. Многие люди, көп адамдар мынтип ойлойт да, майда задачаларды аткаргылары келбейт, алар ойлойт, мисалы үчүн, майда чүйдө жумуш, аткарам, кылыш керек деп эле недооценивают, обесценивают, да, а бирок чынында чоң ийгилик бизге качан келет? Чоң ийгилик майда задачалардан турат. Чоң ийгилик бул чоң кыймыл аракеттер эмес, бул майда кыймыл аракеттер, күндө регулярно жасалган кыймыл аракеттер. Ошондуктан маленькие шаги мы не должны недооценивать. Каждое законченное дело — это плюс энергия. Мисалы үчүн, сиз бүгүнкү күндөн баштап пландаштырабыз. Эмне жумуштарды аткарышым керек. И ушул пландын ичине майда жумуштарды тоже жазабыз. Мисалы үчүн, эмне болушу мүмкүн? Прочитать книгу, да, там спорт, заняться йогой 10 минут, 15 минут. Какие-то вот у вас есть хвосты, мисалы үчүн, коммуналканы төлөп коюшуңуз керек. Анан мээңизде кармап жүрөсүз, анан төлөбөй жүрөсүз, бирок ошого дагы слив энергии болуп атат, Это тоже маленький шаг, который сиздин мээңизди тазалай турган. Ошону жазып туруп, галочка коюп коюш керек. Коммуналку оплатить, там хозяйке аренду оплатить, майда чүйдө жумуштар, которые жасаш керек, ушуларды жасайбыз. Анан ар бир ушундай майда чүйдө жумуштарды жасап бүтүрүп галочка койгондо биздин энергиябыз көбөйөт. Потому что каждое законченное дело — это уверенность в себе. И мозг получает счастье от выполненного полезного задания. От съеденной лягушки тоже. Если вы съедите лягушку завтра, да, выполните неприятное дело, у вас ваш мозг выделит гормоны, эндорфины, да, этот серотонин, гормоны счастья. Кадимкидей өзүңүздү бактылуу сезесиз. Өзүңүздү эстеп көрсөңүз, бир чоң сонун проектти жаап же бир чоң жумушту аткарганда бактылуу сезим келет сизге. Уже энергияңыз жогорулап кетет. И ошондуктан надо лягушку съедать в первой половине дня. Ошондо сиз энергияңыз көбөйөт дагы, анан калган жумуштарды дагы батыраак аткарып баштайсыз. Уже оңой болуп калат. Оор жумушту башында аткарып койсоңуз, андан кийинки жумуштар уже оңой көрүнүп калат. То есть лягушкадан качпайбыз, Андан кийин эмне болот? Ушундай жумуштарды аткарып баштаганда у вас уже мозг начнет привыкать к этим гормонам. У вас появляется такая позитивная зависимость от успешных проектов. Мисалы үчүн, телефон карап, жарым саат эч нерсе кылбай жатсаңыз, мындай неприятный чувство болот го, блин, я ничего не сделал полезного дегенчи. А эгерде бир мындай өзүңүз жасашыңыз керек, бирок ошол жумушту жасабай жүргөн бир лягушка жумушту аткарганда всегда счастье чувствуете, туурабы? Ошол другого качества счастья, да, эме деп бөлүнөт да. Легкий дофамин, да, быстрый дофамин и такой сложный, да. Быстрый дофамин, ал мындай сиз бат аласыз, роликти көрөсүз, күлөсүз, лайк басасыз, анан бирок анын эффекти бат эле таркап кетет, ал сизге көп энергия албайт, ал наоборот сиздин энергияңызды алып коет. А эгерде оор жумушту аткарсаңыз, ошол сизге качественный энергия берет. Анан ошону алганда калган жумуштарга дагы деле оңой эле аткарып коесуз уже дальше. Дальше сиз ушундай майда жумуштарды аткарып, галочка коюп кете берген сайын у вас появляется ощущение контроля. Жашооңуз уже контрольго аласыз дагы, анан у вас понижается стресс жанагындай. Тревога эмнеден болот? Тревога от того, что мы
ощущение, что мы ничего не контролируем в нашей жизни, тревога от ощущения, что мы ничего не успеваем в своей жизни, тревога появляется от того, что я не знаю, что я сделал, от чувства вины, что я ничего не сделал, да, и плюс еще сравнение с другими людьми, что вот они все успевают, а я ничего не успеваю. Поэтому, когда мы делаем вот такие маленькие шаги, ставим галочки, у нас появляется ощущение контроля и уходит вот эта тревога. Өзүбүздү жакшы сезип баштайбыз. Менин бир ритуалым бар да, күндө эртең менен жасаганчы. Күндө эртең менен мен турганда эле бетимди жууп, тишимди жууп, анан бир чака муздак суу өзүмө куям да, үстүмөчү. И мен ал эмени 1 жыл мурун эле баштагам, бирок ал кезде боюмда бар болчу, анан оор көтөргөнгө болбойт деп, анан токтотуп салгам да, андан кийин да төрөгөндөн кийин дагы ооруп калбайын деп жасабай жүрүп, анан уже балам 3 айлык, 5 айлык, 6 айлык болуп калганда уже баштадым да кайрачы. Себеби мунун ден соолукка аябай пайдасы чоң экен да. Можно начать с теплой воды, да, а потом постепенно күндөн күнгө бир аз муздагыраак кылып, анан мен азыр уже муздак эле суу менен куюнам да. Башымды пакет кийип алам, чтобы чачымды суулабаш үчүнчү пакет кийип алам дагы, анан ошол. И мен кандай эффект байкадым, то есть бул физически биздин ден соолугубузга таасир этчү көнүгүү да, бирок мунун психологиялык жактан дагы эффектиси аябай күчтүү экен. Ушул жөнүндө мен азыр силерге бөлүшкүм келип атат да. То есть физикалык жактан бул кандай эффекттерди берет? Биздин денебиз, особенно төрөгөндөрдүн мындай чоюлуп кетет го, растяжка болот. Ошол чоюлган растяжка денелер, оказывается, мынтип упругий болуп калат экен да. Вот кто ходит там на спорт, на фитнес, да, хочет похудеть или уже похудел, а кожасы чогулбай аткан болсо, ушул сууну күндө обливать этсеңиз, чогулат экен да, упругой становится кожа. Түшүнүп атасыңарбы? Во-первых, вот это ошону укканда эле мен сразу кызыккам. Во-вторых, үшүкчөн болбой калат экенбиз. Мен аябай үшүкчөнмүн да, көлгө түшсөм да ушуй берем. А бирок ушул көнүгүүнү кылгандан баштап үшүкчөн болбой калдым. Бир жакка там бассейнге секириш керек болсо, бат секирем да. Уже жарым жыл болду мен жасап атканымачы. Анан көп оорубай калат экенбиз. Жана кан жүгүрүү тоже тездейт экен да, процесстер, лимфодренаж, вот это все улучшается. И тем более с утра бодрость, энергия берет. Куюнганда эле сразу ойгонуп кетесиң, настроениең жакшы болот. И эми, что самое интересное, с психологической точки зрения, эмне болуп атат? Мен ушул обливанияны кылганда у меня появляется уверенность в себе, что я это маленькая победа, да, для меня. Күндө муздак суу куйган, бул мен үчүн бир кичинекей жеңиш. Мен үчүн ушуну мен кылып бүткөндөн кийин эле сразу өзүмдү мактайм да, вот молодец, уже 100 күн болду, уже 200 күн болду подряд я это делаю депчи, растет уверенность в себе. Мен ушуну кылсам, значит мен көп нерсеге жетише алат экенмин, значит мен башканы да кылам деп. А кээ бир күндөр болот, мисалы үчүн унутуп каласың же кечигип каласың, садикке барбай каласың. Ошол күндөрү мен байкадым да, уже 2-3 жолу болгон. Мен качан бир жума кылбай калгам, бул квартирага жаңы көчүп келгенбиз да, майда көчүп келгенде ошондо пока үй жыйнала элек, анан ведро каякта, анан суу каякта, анан душ ал бул болот, жасабай калдым да. Анан мен байкадым, уже мурдагыдай жанагы уверенность, которую с утра я получала, жок да мендечи. Бир ызыктай эле болуп жүрөм, анан бир күнү чаканы алып чыгып, кайра обливаться этип баштадым дагы, 2-3 күн кылгандан кийин сездим да, айырманычы. Все, мага жанагы уверенность кайта баштады. Мен дисциплинама кайттым депчи, мен эртең менен турдум, тишимди жуудум. Психика үчүн бул аябай сонун опора берчү көнүгүү да. Психика үчүн любой рутина бул опора. Эмнени сиз күндөн күнгө кайталап, кайра кылсаңыз, психика үчүн бул опора. Кадимкидей ошо таянат ошол нерсегечи. Анан жашооңузда оор кырдаалдар же бир мындай стрессовый ситуациялар болсо дагы рутинаңызды кайталай бериңиз. Күндө жасаган нерсени жасай берсеңиз, психика дальше сизди чыгарып кетет, депрессияга түшүп кетпейсиз, кыйналып мындай хаос болуп кетпейт да жашооңузда. Ошол рутинаны уланта бересиз. Для меня это тоже вот такая рутина, да. И мен азыр, мисалы үчүн, мурун мынчымын да, там, например, кечигип калсам садиккечи,
уктап калсам, ал күнү кылбай койчумун да, бирок азыр ойлойм да, бул 1 мүнөт убактым кетет. 1 мүнөт. Көрдүңүздөрбү? Мен азыр өзүмө эч кандай отмазка бербейм, эч кандай шылтоо. Там месячный келсе деле, ооруп калсам деле, башка болсо деле, көчүп кетсем же бир нерсе болсом дагы все равно ушуну жасаймын. Анан жасаган сайын канчалык отмазкам оор болуп, анан ошол отмазканы да жеңип, ушул рутинамды жасасам, мен өзүмө болгон ишенимим дагы көтөрүлүп баштайт да. А мен уже канча 100 күн болуп калды, уже вообще жок, көчкөндөн бери бир аз эметиптирмин, андан бери вообще калтырган жокмун бир да жолу. Даже башка жака конокко барсам дагы, биз өткөндө Аксыга барып келдим. Ал жерден деле барып туруп суу куйдум да, өзүмө баняга кирип алып туруп. И это тоже дает такое счастье, да, гормоны счастья. И ошондой майда чүйдө нерселерди кылгандан кийин уже башка жумуштар деле оңой көрүнүп калат экен да. Так, эми муну кылам, задача бар, дневникте максаттар бар, по очереди кылып кете беремин. Муну кылыш керек, аны кылыш керек деп элечи. Бирок ушундай нерселерди не нужно недооценивать. Эгерде сизге ушул техника жаккан болсо, себе, пожалуйста, забирайте, запишите, колдонгула. Анан мага отзывтарга жазып койгула, вот мен дагы суу куюп баштадым депчи, мне будет приятно. Так, и, конечно, здесь есть эффект накопления. Мисалы үчүн күндө китеп окусаңыз, уже 1 жылдын ичинде 20 китеп окуп койгон болосуз. Уже сиздин билимдериңиз жогорулайт. Мисалы үчүн, ушу это тоже хорошая техника да, бирок мен ушуну кылбай жүрөм. Калп айтпай эле коеюн. Китепти окуш керек болуп атат, бирок окубай атам, мындай алаксып, андай болуп. У меня было правило, кызым уктаганда, кичинекей 9 айлык кызым бар да, кызым уктаганда час чтения наступает деп няняга айткам да, экөөбүз кызым уктады, все, телефондорду өчүрөбүз, китепти алабыз, анан 1 саат окуйбуз деп мен ушундай эреже киргизгенмин, бирок өзүм ушул эрежени аткарбай жүрөм да. Кызым уктаганда башка жумуштар, мен просто важный жумуштарды кылыш керек деп алаксып кетип атам, бирок это не важно, өзүңүзгө кандайдыр бир ушундай ритуалдарды киргизип алсаңыздар, аябай пайдалуу болот, будет эффект накопления. Это полезные, да, моменты. Так, дальше. Ушул видеону көргөзүм келип атат. Мен азыр видеону коем, анан чатка плюс деп жазып коюңузчу, пожалуйста. Звук угулуп атабы, угулбай атабы? Балким сиз ушу видеону көрсөңүздөр керек, бирок все равно я хочу им поделиться. Слышно? Эта банка наполнена? Да. В чат напишите, пожалуйста, плюс. Пока не напишите, не поставлю дальше видео. Звук слышен или не слышен? А сейчас наполнена? Да. Ой, так, сейчас, прошу прощения. Не oldu, башынан көрдүңүз, давайте заново. Эта банка наполнена? Да. А сейчас наполнена? Да. А что сейчас? Наполнена ли банка? Да. Я хочу, чтобы вы поняли, эта банка отображает вашу жизнь. Мячи для гольфа. То, что действительно важно. Ваша семья, ваши друзья, здоровье и ваше увлечение. Камушки и другие важные вещи. Ваша машина, работа, дом. А песок все остальное, всякие мелочи. Если сначала в банку вы насыпете песок, в ней не останется места для камней и мячиков. Так и в жизни. Если вы потратите всю энергию и время на мелочи, у вас не останется времени на действительно важные для вас вещи. Вот, ушул видеону көрсөңүздөр керек. И это видео нам напоминает про что, да? Про то, что жана башында айттык го, категории дел, которые важные. Сперва наш день заполняем вот этими важными, крупными, да, камнями, крупными делами. Биринчи ошолорду аткарабыз, энергиябызды ошого кетиребиз. А андан кийин бош убактыбыз калса менее, да, важные дела, там обучение, эфиры, чтение, полезные, развивающие нас вещи, спорт и так далее. И потом андан дагы убактыбыз бошоп калса, уже можно делать второстепенные, да, такие дела. Я первый раз смотрю это видео, да, вот кто-то первый раз смотрит. Да, очень классно. Мен көп жолу көргөм да, ошон үчүн думала, что, наверное, уже смотрели деп. Классное видео, вот видите, показывает наглядно, визуально, да, то, что наш день, он говорит про всю жизнь.
А мен ушуну сейчас привожу к нашей теме, хочу привязать, что наш день и нашу неделю мы тоже должны наполнять сперва теми делами, которые не поместятся, если мы сперва мелочи сделаем. Жанагындай мелочь, майда чүйдө жумуштар, алар батып кете берет ортодочу. Мисалы үчүн, вот едете в пробке, можно рилсы полистать, или там ночью перед сном можно рилсы полистать. А если отуруп алып биз 1 саат рилс листать этсек, biz анан чоң жумуштар жетишпей калабыз. А может, надо было куда-то съездить, с кем-то встретиться, да? Биринчи ушундай чоң жумуштарды бүтүрүп, анан среднийлерди бүтүрүп, анан уже майда жумуштарды кылышыбыз керек. Я вам хочу также в пример привести своего бывшего супруга. Я же в разводе, а мен бывший супруг, у него чоң завод иштетет, у него более 100 сотрудников, да? И он абсолютно очень эффективно работает. Хотя мындай аз кыймылдагандай көрүнөт, бирок мен ушундай тайм-менеджментти, чын айтсам, на практике ошондон көрүп атып үйрөнгөм да, көп нерсеничи. Он что делает? Он планирует, постоянно планирует. У него вот такой огромный блокнот. Элестеткиле 100 кишини иштеткен, у него заводы, 2-3 завода. Анан жумуштарды он раздает, он делегирует, да? Мисалы үчүн, кимдердин, может, силердин жумушчуңар жок азыркы күндөчү, бирок потихоньку те дела, которые не важные, которые не дают большой там результат, большой эффект, нужно делегировать постепенно. Мисалы үчүн, мен азыр что я делегировала? Уборку и готовку мен азыр тамакты жасабайм, үйдү жыйнабайм, это делает моя помощница. И за ребенком тоже я сейчас не смотрю, это тоже делает моя помощница. Я научилась бир кишине жумшаганды, а у него вот таких людей очень много. И он что делает? Вот, жумуштарды бүт жазып чыгат да, анан, соответственно, только ал кылчу жумуштар бар, это встретиться с таким-то директором, поехать в налоговую, там, провести собрание для всех сотрудников, ошолорду жазып чыгат, и эртең менен туруп, у него всегда утро созвона. Эртең менен туруп, директорларына чалат, жумушчуларына там, бул кылындыбы деп сурап чыгып, полностью с утра созвон, с утра заводко барбайт, биринчи ошону чалып чыгат. Андан кийин вот бывают такие вот дела, которые тоже занимают время, но он не хочет этот. Мисалы үчүн, вот өткөндө я попросила его сделать доверенность на то, чтобы мен кичинекей кызыма загранпаспорт алайын деп аткам да, августта отпуск алып мен этот чет өлкөгө кетип аттым эле кызым менен чей салганы. Анан мне нужна была от него доверенность. И мен сурандым, да, сделай мне, пожалуйста, доверенность. И можно подумать, то, что это только он может сделать, да, анан все, жумуштун баарын таштап, ал кетип калган жок. Он сразу это делегировал, да, эмеге жазды дагы, качан деди, мен айттым, вот, желательно бүгүн эртең дедим, хорошо деп туруп, ал өзүнүн делопроизводительне чалып туруп айтты, нотариус менен сүйлөшкүлө, мен доверенность жазып беришим керек экен, сделайте все, организуйте, анан подписке келгенде я приеду и распишусь деди, да, и все, сразу делегировал, передал, и өзү жасаган жок. Дальше он өзүнүн жумуштарын, чоң жумуштарын жасап жүрөт. Ал көрдүңөрбү, мындай майда жумушту кылам деп чоң таштарды таштап койбойт да, ал чоң таштарын жасап жүрө берет. Анан когда уже там доверенность даяр болуп, ага офиске алып келип, анан ал просто кол коюп коет да, анан дальше мага салып ийет да. А эгерде ал ушундай майда чүйдө жумуштардын баарын өзү жасап жүрө берсе, ал чоң жумуштарына жетишмек эмес. А мен мурун ушуну түшүнбөйт болчумун да, антарынчымын да, например, давай вместе сходим в больницу, или там боюмда бар кезде УЗИге чогуу баралы, там анализдерди тапшырганга мени жеткизип кой дечим да, аны ал айтчу, сени мен эмес да, мен водителим жеткизип койт деп кете мага машина жиберүүчү да. А мен тартынып калар элем. Ой, чогуу барсак болмок, мындай кылсак болмок, ал айтат, мен ушундай майда жумуштарга жүрө берсем, мен чоң жумуштарга жетишпей калам депчи. А мен кийин бара уже таарынбай түшүнө баштадым дагы, анан өзүм дагы ушундай принципке келе баштадым да. То есть не обязательно все дела я должна делать сама. Мен именно мени ийгиликке, результатка, чоң акчага алып келчү кыймыл аракеттерди эле жасап, калган жумуштарды ушинтип башка адамдарды жумшап, акча менен төлөп, оказывается, ушинтип өссө болот экен. И вообще, мындай, биз только команда менен өсөбүз да. И бул жерде наша задача, вот ваша задача, да, сетевиков, наша, моя тоже, да, это собирать команду людей, их тоже взращивать. То есть, чтобы они себе тоже открывали. И у нас нет задачи, то есть, разорваться, да, и 100 дел выполнять одновременно. Үйдөгү дагы жумуштарды,
баланы дагы карап, конечно, биз максимально стараемся колесо баланса соблюдать, жумушту жумуштай, там үйдөй алып кеткени. Но если биз майда жумуштардын баарын өзүбүз аткара берсек, бул тайм-менеджментте мындай эффективдүү болбойт да. Ошондуктан мы съедаем лягушку, мы созваниваемся с клиентами, мы созваниваемся с партнерами, мы ставим в приоритет только те задачи, которые нас реально приводят к результату. Түшүндүңүздөрбү? Так, мен эми бул мисалдарды просто мактаныш үчүн айтып берген жокмун, чтобы мы понимали, да, как это работает, как мыслят такие люди. Так, ошондуктан вот, снова, да, у нас не хватит времени на все наши дела. Нам нужно вот задать вопрос, какое дело принесет мне больше всего пользу? Кайсыл жумуш мен эртең аткара турган мага эң көп пайда алып келет? Давайте вот прямо сейчас сидите, пишите в блокнот. Кайсыл жумуш мен үчүн эң пайдалуу болот? С подружкой встретиться? Или поспать? Или созвониться с клиентом? Или выложить рекламный пост? Или выложить отзыв? Что из этого мне принесет больше всего пользы? Пишем. Потом еще раз, дагы бир жолу сурайбыз. Дагы кайсыл жумуш принесет мне больше всего пользы? Давайте я вместе с вами тоже выполню. И прямо азыр планга жазам, да, эртеңки күнгө. Вот что мне принесет больше всего пользы? Это я сейчас тоже подумаю. Что мне больше всего пользы принесет? Я знаю, что мне больше всего пользы. Шуну мен азыр жазам, эртең аткарамын, в первую очередь. Вы тоже пишите. Гимзаписьте көрүп атса тоже жазгыла. Прямо сейчас, не откладывайте. Прямо азыр блокнот берите, ручку берите, пишите. Идиш-медишиңер токтоткула. Ким эмне кылып деле сериал көрүп аткан болсо или с ребенком кто сидит, давайте ручку в руки, блокнотик и пишите. На завтра какое у вас самое полезное дело, которое вас приведет к результату? Жазгыла. И второе дело, и третье дело. Үч жумуш жасабыз азыр. Сперва первое, потом второе. Так, что еще мне принесет? Вот это. Мне надо таргет запустить. И третье, мне надо договориться. Бир жумуш бар, ошон мне надо договориться. Вот я себе 3 лягушки составила эртеңки күнгө. Конечно, мен деле аларды аткаргым келбейт. Я хочу там полежать, кино, может, посмотреть. Бирок мен могул лягушкаларды жесем, мен ийгиликтүүрөөк болом, да, ошондуктан я уже на завтра себе 3 лягушки поставила. Договориться о съемке. Силер дагы эртеңкиге өзүңөргө бака жазгыла. Вот. Это должны быть очень полезно. Это про видео, да? Это должны быть те дела, которые можете сделать только вы. Если это там такое дело, что бир нерсени там, муну там тияка алып барып келишим керек болсо, нет, буга курьер чакырып туруп жөнөтүүңүз. Или там кого-то куда-то отвезти, или бирөөнүн баласын караш керек болсо, нет, это не полезное дело. Если нужно анализы сдать, это для вашего здоровья нужно, значит, ошону жазыңыздар. Если нужно с кем-то поговорить, какое-то дело закрыть, сделать, значит, ошону жазыңыздар. То есть эффективный тайм-менеджмент – это про то, чтобы делать меньшее количество дел, но делать более важные дела. И более важным делам уделять больше времени. И делать их в первую очередь. Сегодня мы не учились, да, там все успевать, жонглировать, 100 дел делать одновременно. Нет. Андай болгондо эффективдүү болбойт. Качан эффективдүү болот? Качан биз важный, маанилүү жумуштарды аткарганда. У каждого из нас одинаковые 24 часа. И разница между теми, кто растет в бизнесе, да, и теми, кто стоит на месте, это в том, вот как мы тратим наше время. На самом деле энергия деле ар бир эле адамда, вот энергия деген эфирде да көрсөңүздөр болот. У всех есть энергия. Биз ойлойбуз да, кээ бир адамдар энергичный, мен не энергичный деп. Ошол энергияны деле производство кылса болот да. Чем больше вы делаете, тем больше вы можете. Спортто деле мисалы үчүн нет же такого, что эконом режим кылсак ошондо күчтүү болобуз эмес да. Канчалык көбүрөөк кыймылдасак, ошончолук мышцы тренируются, мышцы качаются. И здесь тоже, чем больше мы
делаем дел, тем больше мы будем успевать. Кээ бир адамдар бир күндө тамак жасап деле жетишпейт, бир бала менен. О, мен ушундай болчумун. Мен ушундай болчумун. Когда мен жаңы төрөгөндө, 22 жашымда улуу баламды төрөгөндө, азыр өзүм айтып өзүм күлкүм келип кетти. Улуу баламды төрөгөндө, эми я тогда, меня можно простить, баарыбыз эле ушундай болсок керек, биринчи балабыз менен, мы все неопытные, это первый опыт. Бирок мен кичинекей бир бала менен бир тамак жасап жетишчү эмесмин да. То есть вот он плачет, мен аны эмизем, анан үйдө отурам, анан манты башталгам, ошондо дагы этип турайм, анан кайра баланы карайм, ошондо жетишпейм. Азыркы күндө мен 4 бала менен деле жетишем, мантыны деле жасап салам, эфирди деле өтүп салам, сабакты деле, жумушту деле аткарам, видите? То есть это тоже я. Мен башка адам эмесмин да, мен ошол эле Аида, ошол эле менмин. Ал кезде даже жашыраак болчумун, 8 жыл, 22 жашта болчумун, азыр 30-тамын. Так что энергия, она появляется тогда, когда мы что-то делаем, что мы что-то успеваем. Азыркы күндө конок деле тосуп, башка чоң-чоң жумуштарды деле кылам. Себеби вот канчалык чоңураак нерсе, чоңураак задача аткарган сайын у вас растет вот это выполнение задач, да? И чем больше вы можете дела делать, тем у вас будет доход тоже расти. Платят не за ваше время, платят за результат. И чтобы у вас вы были результативны, вам нужно правильно научиться временем управлять. Так что есть люди, которые сидят с одним ребенком или с 2 детьми, и все, да, и все, и больше ничего не успевают. Мен силерди таарынткым келген жок, я же говорю, я тоже такая была. Таарынып калбайбы анан көрүп, Аида ушундай айтты деп. Я тоже такая была. Это потом со временем, может, если вас ничего не беспокоит, можете так и сидеть, все хорошо. Но если хотите быть успешными, нужно научиться делать важные дела. Нужно научиться выбирать, что для меня важно, и делать вот эти дела. Нужно научиться говорить нет вот таким мелким делам, которые не важные, или делать их тогда, когда уже важные дела сделаны. Вот. Так, ну и, по-моему, последняя у нас практика осталась. Вот это задание, это дневник, да, планер. И практика, оңой эле практика бүгүн. Бул жумага бир максат коебуз. И ошол максатка жетүү үчүн 3 кыймыл жазабыз. Выберите себе какую-нибудь несложную цель, өтө оор эмес, өтө чоң эмес, өтө кичинекей эмес, бир максат коюңуздар. Бул жумада бир глобальный эмне максат болсун. Ошону коюңуздар, анан 3 кыймыл аракетти жазып коюңуздар, анан срокту жазып коюңуздар. И ошону планыңызга кошуп кете бериңиздер. У кого нету дневников или планерок, заводите и ошентип жазып чыгыңыздар. Вот это задание все выполняйте. Хочу вам рассказать разница между теми, кто делает и не делает практику. Көп адамдар сабакты көрүп туруп эле, сонун болду, кызыктуу болду, сонун эмоция алдым, мага жакты деп туруп эле кетип калышат да. Үй тапшырманы аткарбайт. И результат будет у тех, не кто послушал урок, да, а кто сделал практику. Мен ушуну көп жылдан бери түшүнбөй жүрөптүрмүн да, мен деле көп сабакка катышып, мен башында ушундай болчумун да, сабактарды просто көрөрчүмүн да, сонун болду, сонун эмоция алчумун, түшүнүп калдым, эми полезно, вау, супер деп эле кетип калчумун да, анан тапшырмаларды аткарбайт болчумун. Ну ладно, эми жасап коем или жасабайм, или түшүндүм, короче, вот, как это работает, түшүндүм деп ойлойчумун. Но оказывается, я начала расти в результатах, в доходе, да, вот во времени, в энергии своей только тогда, когда начала делать практику. Качан мен ушул тапшырмаларды аткарып баштаганда, ошондо гана результат алып баштадым да. Мен бир сабактарга катыша берчүмүн, ушинтип сатып алчумун 5000-ге, 1000 сомго, по психологии тоже делала, анан ошол кездерде көп результат деле алчу эмесмин да, потому что угуп коем, вау, классно болчу, бирок аткарбайт болчумун. Анан кийин бир кезде мен дагы вот азыркы айткан сөздөрүмдү бирөөдөн уктум да. Разница будет только тогда, когда ты начнешь делать. А мен ойлотом, я делаю или не делаю? Анан ойлонуп көрсөм, оказывается, мен вообще кылбайт экенмин да. Азыр деле силердин араңарда бар. Угуу эле, жакшы экен деп туруп кылбай койгондор бар араңардачы. Можете мне потом написать, мен ушундаймын депчи. Честно себе признайтесь, кто не делает практики. И поймите, вот с сегодняшнего дня ар бир силердин окуган
окуганыңар бесполезно, если ушул практикалар эми ооба пайда аласыңар, полезно будет. Бирок если практика жасабасаңыздар, это будет бесполезно. Не поменяется ничего в вашей жизни. Кыймыл аракет өзгөргөндө, ошондо жашооңуз дагы өзгөрөт. Поэтому бүгүнкү күндөн баштап вот эту практику, вот примите сейчас решение, практику сделаю деп. Заведите блокнот, у кого нету блокнота. Напишите то, что я сейчас сказала. Вот этот 3 лягушки на завтра, да? Толтура тапшырма берет макшот. Цель поставьте. Действие напишите. И срок коюңуздар. И ошону аткарыңыздар. И потом мага отчет берип коюңуздар. Мен ушуну аткардым, жасадым деп. Я вас похвалю. От меня будет комплимент. Голосовую запись отправлю. Вот, мен WhatsApp, сейчас я вот здесь вам дам. Хочу свой номер WhatsApp дать. Вот это мой номер WhatsApp. Мага в любое время жазсаңар болот. Түндө деле жазсаңар болот, мен таарынбайм, урушпайм. Вот, айым кандайсыңар? Мен мондай результат алдым, мондай практика жасадым, ушундай кыймыл аракет кылдым деп отзыв берип койсоңуздар, я буду только рада, я вас похвалю, я буду это очень рада с вами общаться вживую. Я вас всех люблю, всех обнимаю, всех целую. На этой ноте давайте попрощаемся, да? Вот. В Инстаграме тоже подпишитесь, можете мне писать. Я очень экстравертичный человек. Мен адамдармен сүйлөшкөндү аябай жакшы көрөм. Поэтому жаза бериңиздер мага. Все. Давайте, буду рада получить от вас сообщение. Всем всего хорошего. Жакшы туруңуздар. Группага жазып койсоңор болот, сабак кандай болду. Вот. И всем спасибо. Всех люблю, всех целую, всех обнимаю. Всем пока. Так, спасибо, да, Джипараджи. Джипараджи всегда вот этот отзыв резко берет. Спасибо вам тоже, Джипараджи. Да. Надеюсь, было полезно. Все хорошо. Так. Сейчас сперва выключу и закончу.